Toq bagıp kirişe tabu jakşı jolgo koyuluda alsak Kadamjay rayonunun Birlik ayıl aymagında ele 10'dan aşuun toq ferma iştetkender bar. Alarda kününü 10 mingden aşuun jumurtka öndürülöt. 500'ge jakın toqu bar fermadan keninrek keyinki reportajda bayandalat. Бул кичи фермада 500'ге жакын тоок бар. Ишкер 2020 жылы 5000'ден ашуун каражат жумшап кичи ферманы курган. Андан сырткары ишкердиктен баштапкы этабына 300.000'ден ашуун каражат жумшап тоок сатып алган. Учурда бул фермада күнүнө 400'ден ашуун жумуртка алынат. Ишкер аймактагы дүкөндөргө бир жумуртканы 11 сомдон дүң баада сатып күнүнө 5000 сомго чейин киреше табат. Орточо температура болуш керек. Өтө сытта кетпеш керек, өтө суукта кетпеш керек. Эгер суук кетчү болсо, токтор жумурта беришин процентин азайат. Сып кетсе дагы ошондой болот, ошондуктан орточо температурада кармаш керек. Эң негизги маани бере турганы бул токтарга ошол убагында жем суусу менен камсыз кылуу туруу зарыл. Санитарлык жагы негизинен күн сайын астын тазалап, күнүнө бир жолу астын тазалап турулат. Тоокту органикалык таза азыктар менен багууга өзгөчө көңүл бөлүү зарыл. Ошондой эле аларды дары-дармектер менен камсыздап туруу да маанилүү. Анткени тооктордун саламаттыгы жана өндүрүлгөн жумуртканын сапаттуулугу да жогору болушу керек. Бүгүнкү күндө Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагында 10'дон ашуун тоок ферма иштеткендер бар. Аларда күнүнө 10.000'ден ашуун жумуртка өндүрүлөт. Өндүрүлгөн тукумдарды жалпы Айдаркен аймагындагы дүкөндөрдө сатууга беребиз. Биз ошол тооктарды ошол жем менен азык менен камсыз кылууда ошол Ош шаарындагы Агроазис деген ошол жем комбинаты менен биргеликте келишим түзүп, ошолор менен чогуу иштеп, бүгүнкү күндө ошол жеке ишкерлер өзүнүн үй бүлөсүн, айыл өкмөтүнүн айылдардын ички түзүмүн өнүктүрүүгө өздөрүн салымын кошуп келе жатат. Акыркы жылдары облуста тоок фермалардын санынын көбөйгөндүгү байкалууда. Мындай аракет менен ишкерлер үй бүлөлүк кирешесин толуктоо менен өлкөнүн экономикасына түздөн-түз салымын кошуп келүүдө. Бүгүнкү күндө өлкөдө кичи ишкердикти колдоо багытында мамлекет тарабынан түрдүү колдоолор көрсөтүлүп келүүдө. Айсулу Абдилаким кызы Абдиламет Абдуманап уулу, Алинур Хаджаев, жаңылыктар.